Сот жүрүшүнө катышабыз деген Аида Салянованын жактоочулары сот залынын тартыгына байланыштуу көпчүлүгү катыша алышкан жок. Ал тургай тартип сакчылары журналисттерди соттук отурумга киргизбөө тапшырмасы болгондугун айтып, отурумду чагылдырууга келген маалымат каражаттарынын өкүлдөрүн киргизбей жатты. Тартам ие. Тартам. Жоқ, ашық сотқа кире бересіз. Билебиз, ачык сот. Просто кайнеп киши өтпөдү. Жоқ, журналисттерден бир экөөнү неметип коебуз. Киргизди, антеле киргизди. Я журналист, вот у меня удостоверение. Представьтесь, пожалуйста, как ведете себя, да? Вы представьте свое звание, пожалуйста. Жактоочулардын өтүнүчү менен журналисттерди соттук отурумга киргизүүгө уруксат берилди. Аида Саляновага козголгон кылмыш иши башынан эле мыйзам бузуу менен ишке ашкан. Муну айыпталуучу сот отурумунда билдирип, баш прокурор Индира Жолдубаеваны күбөгө чакыруу зарылдыгын айтты. Бул сунушту мамлекеттик айыптоочулар да, судья да жеринен четке какты. Вы сейчас сказали о том, что в деле достаточно доказательств, но при этом хочу отметить, что в деле нет ни одного доказательства о том, что 26 декабря Жолдубаева располагала какими-либо данными о том, что Елисеев создал эту адвокатскую компанию на основе лицензии Кыргызстана. При этом существует официальный электронный сайт коммерческих организаций Латвии. И внимательно ознакомившись с этим сайтом и с этим реестром, нам стало понятно, что Елисеев открыл фирму за 2 месяца до получения лицензии. Он открыл фирму в конце апреля, а получил лицензию только в конце июня, точнее 28 июня. Жактоочу Чынара Жакупбекова сот жыйынынын катчысын алмаштыруу өтүнүчүн келтирди. Анын айтымында сот отурумундагы мурдагы токтомдорду судьянын каалоосуна жараша өзгөртүп койгон. Өтүп кеткен отурумда на прошлом заседании он сказал о том, что они допросу не подлежат, а бүгүн кагаз түрүндө мотивировкасында башкача деп берип атат. Указанные свидетели к рассматриваемому уголовному делу никакого отношения не имеют. Булар адвокаттар эч кандай бул жумушуна тиешеси жок деп берди. Бул тагыраак айтканда. Андан тышкары данное ходатайство было рассмотрено на основании и занесено в протокол судебного заседания. Бирок секретарына катчысынан сурасак, ал дагы далилдеп эме кылып албайт. Ошол үчүн экинчи өтүнүч Чынара Жакупбекова секретарына Текебаевга берилгенде эле кече болгондо эле отвод берди. Секретарь алмашсын эмеге дегенде көп нерсени только в интересах судьи заносит, а в интересах адвоката и общего рассмотрения берилбейт деп туруп ушуну айтты. Тергөөчүлөр адвокаттык лицензияны узартуунун аркасы менен Алексей Елисеев өзүнүн Кыргызстанда катталган интернет сайттарын ачканын мисал келтирген. Салянованын адвокаты Чынара Жакупбекова кылмыш ишине далил катары тиркелген мына ошол сайттардын таржымалы дагы шек жарата тургандыгына токтолду. Только сам факт размещения на интернет-сайте лицензии на занятие адвокатской деятельностью не может быть доказательством получения выгоды, поскольку выгода должна быть выражена в получении денег, имущества, иных материальных благ или иной имущественной выгоды. Следовательно, следственными органами необходимо было направить запрос для установления информации о том, какие именно материальные блага, деньги или иная имущественная выгода была получена Елисееву от размещения на вышеуказанных интернет-сайтах лицензии на занятие адвокатской деятельностью. Сот жүрүшүндө жактоочу Чынара Жакупбекова кылмышка негиз болгон бир дагы далилдер жок экендигин баштан аяк тизмектеп айтып берип, ишти тергөөгө кайтарууну өтүндү. Бирок судья Кубанычбек Касымбеков адвокаттын өтүнүчүн канааттандырбай, сот отурумун 30 июнга жылдырды. Зарылбек Шермаматов, Сентябрь.